Өтө ыраазычылык билдиремин. Унута албайм ал күндөрдү. Жана ошондой эле өзүмдүн туугандарыма ыраазычылык билдиремин. Өзүмдүн туугандарым да акча чогултуп берген. Жана кайын журтума дагы ыраазычылык билдирем. Анан ошондой эле бул келинчегимдин Кадамжай районунун Майдан айылынын 86-жылкы келинчегимдин классташтарына өтө чоң ыраазычылык билдирем. Ошолор өтө чоң себепчи. Мен эмнени айткым келет? Акча элден дагы чогулду, туугандарым дагы берди, классташтар да чогултуп берди, мунун туугандары дагы берди. Биз Индияга мындан 2 ай болуп калды, 2 ай мурун кеткен элек. Азыр, кудай кааласа, мына келип, ушу Манас аэропортко, Бишкекке келип түштүк, азыр келип.